Бүгүн 29-июнь 2023-жыл. Саламатсыздарбы, урматтуу. Бүгүн мен Оштомун. Жер жемиш канча болуп атат экен, бааларын билели. Мени менен болуңуздар аягына чейин. Кандайсыз, жакшысызбы? Канчадан болуп атат? 160 болуптур. Бүгүн малина 30-июнга 160. Кеми болобу, болбойбу? Болушубу? Каяктан алып келдиңиздер? А, Кадамжай? Кадамжайдан дейсизби? Жок. Ноокат, Ноокат. 160 килограммы. Өрүк канча болду чакасы? 250 сом. 250. 10 килограмм чыгабы? Көп болду да, много было. Канча сиздики? Ведро. А, ведросу. 400 прошу. 400 просит за ведро. Жакшы өрүк бул. Өзүңүздүкү? Өзүмдүкү, азыр үздүм даракта. А, свежий экен, э, свежий, жакшы. Булардыкы деле 160пы? 160. Оштогу Тешик Таш базарындагы жер жемиштер азыр ушул жерге көчүп келиптир. Канча болду тудовник? Тудовникпи? Килограмм, э? 130. Бул борбордук базарда, мосттун алдында жайлашкан, Ош шаарында. 160, 160 баарыныкы. Курут канча болду килограммы куруттун? 500 дейт. Бул жерде сары май, куруттар турчу, азыр башка жака көчүп кетишиптир алар. Карагат канча болду килограммы? 150. Малина баардыгы 150дөн, 160тан, то есть. Карагат 150 килограмм, 150, э. Өрүктөр 50дөн, э. Кайсы? Ушулар. Мыналбы? 50 сом килограммга. Килограммга. Анан челеги канча дедиңиз? 200 челеги, ушу турушу. Челеги 200 экен, чакасы 200. Ушул өрүктөр канча? Чоң өрүктөр 70пи? Мына ушундай бүгүнкү баалар жер жемиште. Видео жакса, катталып кеткиле.